Алтындай о вактыңызды бөлүп, Далышыл өнөрлүү инсандын бүгүнкү жакшы кечесине кош келипсиздер. Сахнадан бир аз алыстай түшкөнсүгө Нилияз Абдыразаков кайрадан жеке концертин берди. Концерт Сонкөл деп аталып, алгачкы күнкүсү мамлекеттик тил күнүнө туш келди. Демек концерттин алгачкы кадамы патриоттуулук духта башталып, Нилияздын ыр кечесин көрөрмандары Кыргыз Республикасынын гимни менен тосуп алышты. Ошентип концерт ээси сахнага чыкты. Үйбүлө кургандан кийин мырзаларды токтоо тартат деп коет. Ырчынын эле токтоо тартып, мурдагыдай шок бийлери анча эле азайгандай көрүнөт. Жаңырлары менен көрөрмандарын кубантып, залды жаңы оондору менен жаңыртып турду. Күнде болуп жүрө берсин. Албетте сиздер үчүн кеттин кайда дегендерди тартылып коем, каалаасыңыздар. Кеттин кайда? Нилияздын фанаттары дагы токтолуп тур. Мурдагыдай болуп артынан жабыла чуркаган кыздар деле көрүнбөйт. Муну эми ырчынын рейтингин эмес, анын үй бүлөлүк статусуна байланыштырып койсок болчудай. Нилиязды куттуктап келген жоролор тобунун жигиттери көрүүчүлөрдү күлкү дүйнөсүнө чакырса, ырчылар концертке көр кошту десек болот. Чундай ага, адашып жатпай алдыкын.
Концерттин өзгөчөлүгү Ильяздын Сонкөл аттуу ыры болду окшойт. Ырчынын мындагы ырдоо стили мурдагы бир дагы ырына окшошпой тургандыгын келген эл дагы сөз кылып жатышты. Эмесе Сонкөл. Ошентип көптөн бери көрүнбөй кеткен сүйүктүү ырчысын көрүп, күткөн жаңы чыгармаларын угуп кетишти көрөрмандар. Ал эми Ильяздын да сахнага болгон кусалыгы таркап, жаңы ырларынын тушоосун кесүүгө үлгүрдү.